Бүгүнкү баштап жаткан хатм Кур'анды окудагы дагы бир ниетиңиз даражам Аллахка жакын болгон ардактуу периштелердин даражасы менен бирдей болсун деген ниет менен окуң. Анткени пайгамбарыбыз Ал-махиру бил Кур'ан ма'ас сафаратил кирамил барара. Кур'анды таза ар бир тамганын укугун берип, ар бир тамганы өзүнүн ордунан чыгарып окуган хафиз жана хафизалар, алардын даражалары Аллахка жакын болгон ардактуу периштелердин даражасы менен бирдей, Жабраил алейхиссаламдын даражасы менен бирдей деп атат. Анан дагы бир айтышы мүмкүн. Биз эми тилибиз келбей атат да деп, окуй албай атабыз. Тамга ордунан чыкпай атат да. Бизчи деп маанайы түшкөндөргө дагы пайгамбарыбыз алдынан айткан. Валлази ятата'та ва алейхи шаққун фалаху ажран. Дагы бирөө бар. Бир тамганы айтса окшошпойт. Такыр окшошпойт. Кур'ан окууда ушунчалык түйшөлөт, кыйналат. Ал үчүн эки сооп бар деди пайгамбарыбыз. Субханалла. Эки сооп деген менин сөмөйүм менен ортон колдой эмес. Эки сооп деген ал балким бир сообу ааламга батпагандай сооп. Эки сооптун бири тамга ордунан чыкпаса дагы чыкканга аракет кылып окшоштургандык үчүн. Экинчиси кыйналса дагы окугандык үчүн.